Капитаны Төлөбеков Эрлан командасынын жаңы сип капитаны кел, Төлөбеков Эрлан. Ай, баракелде. Мына азыр Эрландын мыкты оюндарын көрүп жүрөбүз. Азыр учурда Эрлан топ баштап келе жаткан көкбөрүчүлөрдүн бири. Төлөбеков Эрлан жаңы жетекчи, жаңы капитан оюнчусу Сагынбек уулу Дастан мырзаны чакыралы. Мынакей, Дастан ажы Сагынбекович, Сагынбек уулу Дастан, мынакей, айтылып бүткүс Дастан. Э, Дастан, чакыргыла, Дастан, чакыргыла. Ай, Дастан. Эми Ынтымак командасы дагы бир жакшы оюндарын көргөнбүз. Быйыл эми ал үчүнчү катар сандагы оюнчубуз, тилекке каршы, арабызда эле бар. Ким деп ойлойсуң? Жекеме жекенин чебери Айдаркан уулу Эрсултан, мынакей, Ынтымак командасынын үчүнчү катар санындагы көкбөрүчүсү. Нооруз деп ойлогонсуңар, э? Эрсултан, Эрсултан кирерин билген жок го дейм Ынтымакка, э? Айдаркан уулу Эрсултанга кол чаап туралычы. Карачы. Жекеме жекенин чебери, мыкты көкбөрүчү, Ынтымак командасында быйыл үчүнчү катар саны менен оюн көрсөтөт. Алатаев Ырыскелди мырза, Алатаев Ырыскелди. Жаңы жүздөр, Ынтымак жашарууда, Ынтымак тазарууда. Мынакей, Алатаев Ырыскелди. Мына ылайдан дагы таза болду, тагын көрү. Кел, Ырыскелди. Ромен деген каймана ысымы бар. Кел, баракелде, өт төргө. Эй, бул жыргап атат. Жоопкерчилик мойнуңарда өтө чоң. Азыр күлкү. Экинчи катар саны менен Ынтымак командасында Эрбол, ким? Эрбол. Эрбол! Мынабу силер айткан ысымдардын бирөө да жок ошо бешинчи катар санында. Талантбек уулу Эрбол мырза, мынакей, Талантбек уулу Эрбол, Ынтымак командасынын бешинчи катар санындагы көкбөрүчүсү. Мына карачы, Ынтымак командасынын жаңы курамы көпчүлүккө интрига болуп, көптөн бери күтүлүп аткан учур мына ушундай уланып атат. Эрбол Талантбеков бул үчүн жаңылык деле эмес. Былтыр, мурдагы жылы бир оюн көрсөтүп кеткен. Мына эми кайрадан өз үйүрүн ат айланып, казыгын таап, кайрадан Ынтымак командасынын курамында. Мынакей, Ынтымак командасы 2026, 11-катар санында. Мына былтыр дагы ушул жигитти ойлоду элек, быйыл дагы эми тилекке каршы биз ойлогондой болгон жок. 11-катар санындагы Ынтымак командасынын оюнчусу ошол мен кейип атам да. Мына былтыр дагы ушинтип ойлогонбуз, э, баарыбыз. Эми былтыркы оюбуз ишке ашпай калган. Быйыл 11-катар санында Омурбеков Байтегин, Ынтымак командасынын курамында Байтегин Омурбеков. Мына Ынтымактын жаш курандары келатат. Сен алтын бала. Урматтуу көрөрмандар, мынагу курамга чыккан жигиттерибиз азыр мына сүйүнүп чыгып атат. Буюрса, 2026-жылды дагы ушундай сүйүнүч менен жыйынтыктайлы. Ана. Ынтымактын составын угам деген кишилер. Э, мына жер бошотпо, атка жылба, мына жерде. Балдар турат азыр мына жерде, жигиттер. Артка, артка, артка. Эки жактын 2 метрден жылып койгулачы, жигиттер. Артка жооп. Кишинин санын айт. Таласта эркектин баары келип калыптыр. Артка.